Саламатсыздарбы, кымбаттуу кесиптештер! Мен сиздер менен бүгүн ПИЗА 2025ке багытталып түзүлгөн тесттик материалдарды кайсыл сайттан алып колдонсок болот, мына ушул боюнча бөлүшөйүн дедим. Бул үчүн биз Гуглдан издөө тактайчасына, башкача айтканда, поиск кыла турган жерге, издөө тактайчасына биз «Национальный центр оценки качества образования» деп жазсак, ошол жактан маалымат алып, тесттерди, материалдарды көчүрүп алсак болот. Мынакей, мен буга чейин бул сайтты колдонуп келгеним үчүн менде издөө тактайчасында биринчи катарында турат. Мына ушундай «Национальный центр оценки качества» деп, мына ушул сайтка кирип, андан кийин бул жерден ncokoit.kg, мына ушул сайттан алсак болот. Жогоруда үч сызыкча турган көрсөтмөнү бассак, «ПИЗА 2025» деген көрсөткүч, көрсөтмө чыгат. Бул жерден ар кандай материалдар, подготовка, пройти онлайн тест, онлайн тесттерден өтсөк болот. Анан тест директоров, мынакей ушундай дагы көптөгөн маалыматтар бар. Бул жерден биз «Материалы» баскычын басып, ылдыйлап келе беребиз. Ылдыйлап келе берсек, бизде, мынакей, НОДУга карата түзүлгөн тесттик тапшырмалардын мисалдары бар, кыргызча, орусча вариантында, сегизинчи класстар үчүн дагы. Мынакей, төртүнчү класска келдик биз. 55 барактан турган атайын мисалдарды, тесттик мисалдарды сунуштаган. Муну менен да иштеп көрсөңүздөр болот. Бул тесттер менен окуучуларга берип иштетип көрсөңүздөр болот. Муну ушул жерден эле копировать этип, папка кылып сактап алсак болот.